Жапаров же Ташиев өкөнүн бирө саясаттан кетиши керек. Бийликтеги достордун мамилесине Токтогазиев токтолду. Эмне өлүмгө жеткиреби? Ооруканада каза тапкан 46 жаштагы аялдын өлүмү иликтенмей болду. Уу коргошун жардам бербей калдыбы? Жапаров эмдөөдөн өттү. Өлгөнгө мал сойсоң айыпка тартыласың, той аштарга чектө. Үрөй учурган жол орсогу, Япониядагы олимпиадага жазылып алган кайсы чиновниктер? Арабаңыздар алдыда ушулар болот. Жапаров же Ташиев өкөнүн бирө саясаттан кетиши керек. Эки дөө эмес, эки дос кагышса ортодо чымын өлөт. Эки достун мамилесине мурдагы айыл чарба министри Тилек Токтогазиев токтолду. Айтымында эки өлкөн бийликти бөлүштүрө албай жанындагылардын дагы башын айлантып салды. Байкуштар кимди угарын билбей калышты. Жапаров бир позиция менен чыкса, Ташиев пресс-конференцияларды берип, президенттин ыйгарым укуктарын ээлеп алгандай эле болуп, кээде Жапаровдун позициясына каршы пикирин билдирип коет. Жапаров шайлоого өзүнүн мекенчил партиясын чыгарбайм деп чечим чыгарса, Ташиев шайлоого Атажурт Кыргызстан партиясын чыгарып, жергиликтүү кеңештерди көп жерлерде өзүнүн колуна алып алды. Ташиевтин аракети Жапаровго жаккан жок. Ошондуктан айыл өкмөт калаа башчыларын акимдер чечсин дегенге өтүштү дейт. Биз туруктуу өнүгүүнү каласак, ар бирибиз өзүбүздүн тагдырыбыз үчүн жоопкерчиликти алганды үйрөнөлү. Эки дос бири-бирине кызганып, канча жылдан бери түптөлүп келаткан жергиликтүү өз алдынча башкаруу системасын талкалай башташты. Ооба, каталар көп болгон, бирок негизги багыты туура эле болчу. Бара-бара көч оңолот эле. Алдыга баскан жолдон бурулуп, кайра 20 жылга артка кетип бараткандай эле сезилет. Жапаров же Ташиев өкөнүн бирөө саясаттан кетпесе, эки дөөгө айланышы мүмкүн. Ортодо өлкөдөгү башкаруу чайналат деп жыйынтыктаган. А бүгүн Токтогазиев Текебаевке кошулду. Дегеним Атамекен партиясына мүчө болду. Былтыркы парламенттик шайлоого дагы ушул партия менен катышкан, бирок партияга мүчө болбой туруп. Партияны жооп билем деген да айттыңдар, жакшылап ойлондуңбу? Анткени 30 жыл чыдайсыңбы депчи. Анан кийин ойлондум, 30 жыл чыдаймын деди да. Партияга кирип бул жөн эле сыймык, биринчи жөнөп сыймык болгону менен бул оор өзгөчө оппозициялык партия болчу. Тилекке сиздердин атыңыздардан ийгилик алып, партиялык бирликти тапшырып коеюн. Баары бир кишинин бийлигине өтүп баратат. Бул дагы оор бир күрөштүн алдында турабыз дегенди билдирет. Вакцина алгандан кийин өмүрү менен коштошту делген аялдын өлүмү иликтенет. Белгилей кетсек, 46 жаштагы Жалал Абад облусунун тургуну Бишкекке келип 19 июль күнү номер 1 үй бүлөлүк борбордон спутник менен эмдөө алган. Андан соң дене табы көтөрүлүп ооруканага түшүп 2 күндөн кийин каза тапкан. Маркумдун жакындары эмдөөнүн кесепети тийгенин айтышууда. Апама заставляет этип, апам соцфондто иштейт. Заставляет этип кечке Чала өргөндөн апам айла жок вакцинация алган. Апам Жалал Абад облусуна караштуу Каракөл шаарынан болот. Бул жака отпуска учурунда Бишкек шаарына келген. И тем более азыр отпуска учурунда эч кандай вакцинация ал дегенге алардын акысы жок эле. Айла жок заставляет эткен айынан чоңдордон калыстыкты сунабыз. Ушул ишти жакшылап чечип, ким күнөлүү экенин таап, ушундай билип берсеңиздер. Врачтардын шалаактыгынан ушинтип, апам жакшынакай жүргөн, эч кандай эч жери ооруч эмес. Ошо 19 күнү вакцина алып, бүгүн 2 саат мурда 22-сінде өтүп кетти уже. Өзүңдөргө белгилүү 22 июль күнү Бницитонун токсикология бөлүмүндө биздин бир жараныбыз ИН аттуу жаран 1975 жылы төрөлгөн саат 11:30 каза болгон.
Анын уулунун айтышында айтуусу боюнча 19-июлда саат 8:30 биздин биринчи ЦСМде коронавируска каршы эмдөө алган. Эмдөө Спутник V вакцинасы менен жасалган. Кечээ күнү Салма Сатоо жана социалдык өнүктүрүү министрлигинде эксперттик комиссия түзүлүп, бул учур иликтенүүдө, соттук медициналык экспертиза дайындалып, кечээ күнү жарандын сөөгү соттук медициналык экспертизага берилди. Бул учур боюнча соттук медициналык экспертизанын жыйынтыгы чыкканда биз сиздерге кошумча маалымат беребиз. Ал эми бүгүнкү күнгө карата 318 миң жаран биринчи эмдөө алышса, 400 миңге чукул киши эки дозаны тең алган. Жугуштуу ооруну уу коргошун менен жеңсе болорун билдирген өлкө башчы дагы эмдөө алды. Кытайдын Sinopharm менен эмдөөгө уулу менен барды. Автору вакцина алыптыр, демек уу коргошун коронавируска жардам бербейт экен, анан эмне эле элдин башын айлантышты. Резиденцияда кайнатылган уу коргошун эми эмне болот? Шеп өзү реклама кылып атты эле го. Анан кийин элдин баары мени маскалдайт, лампочкаң айныды го деп. Бала болду мен лампочкам айнабайт, эмкеде сомка айна болот да деп коём. Анча мен сомка айна болот да. Эмдөө соода борборлордун биринде өттү. Ал жакта жүргөндөр өлкө башчы менен сүрөткө түшүүгө ашыгышты. Өзгөчө бул эже жан сакчыларга дагы карабай чуркады. Буга чейин Жапаров менен Көл Жээкте сүрөткө түшкөндөр арбын болгон. Анда мына бул сүрөт чоң талкууга алынган болчу. Фактчек басылмасы президент менен түшкөн киши Нурбек Калмурзаев экенин аныктаган. Мындан да кызыгы, Калмурзаев жыл башында өткөн президенттик шайлоодо Садыр Жапаровдун фондуна 6 миллион сомдон ашык каражат которгон. Интернеттеги жеке баракчасына көз чаптырсак, Жапаровдун колдоочусу экени байкалат. Эми эмдөө темасына кайра кайтсак, Жапаров буга чейин эмдөө албай жүргөн, ооруп айыкканына байланыштуу. Эми элди дагы эмдөө алууга чакырды. Ар кандай ушактарга ишен бегиле деп. Ова эмдөө тууралуу аргыл кептер айтылып жатканы чын. Депутат Шайлообек Атазов дагы тукумсуздукка алып келерин айткан. Вакцина алуу бул күмөндүү, коркунучтуу иш-чара болуп жатат. Мага бүгүн маалымат келди. Кээ бир мекемелер мажбурлап башташыптыр. Вакцина алуу менен коронавирус жок болот деген эч кандай далил жок. Бир да лабораториядан текшерүүлөн өткөн эмес. Вакцина элибизди келечекте тукумсуздукка алып келүүсү ыктымал. Эксперимент жүргүзүп жаткан болсо туура эмес. Ал эми соңку суткада эле дагы миңден ашык адамдан вирус табылган. 2021 жылдын 23 июлуна карата жалпы республика боюнча бир сутка ичинде лабораториялык жана клиника эпидемиологиялык тастаган COVID-19 илдетинин 1127 учуру катталды. Анын ичинде Бишкек шаарында 678, Ош шаарында 22, Чүй облусунда 134, Ош облусунда 37, Талас облусунда 7, Нарын облусунда 19, Ысык Көл облусунда 54, Жала Оот облусунда 94, Баткен облусунда 82. Жалпы катталган учурлардын саны 155005 учурду түздү. Акыркы бир сутка ичинде республика боюнча COVID-19 илдетинен каза болгон 10 учур катталды.
анын ичинде лабораторияда тасталган COVID 19 5, анын ичинде Бишкек шаарында 3, Талас облусунда 1, Жалабат облусунда 1. Азыр оорудан дагы жол кырсыгы коркунучтуураак болуп калды. Окшой түрөй учурган дагы бир жол кырсыгы катталды. Бишкек Нарын Торугарт унаа жолунда 2 жеңил унаа кагышып 6 адам наут кеткен, дагы 3 киши оор абалда жатат. Мында да айдоочу мас экени айтылууда. Күн мурун эле көлдө мас айдоочунун айынан 5 киши каза тапкан. Садыр Жапаров мас айдоочуларды аныктоо чараларын күчөтүүнү тапшырды. Бул чара мас абалындагы айдоочулардын күнөөсүнөн боло турган жол кырсыктарын алдын алуу, алкоголдук ичимдик ичип же баңгизат колдонуп мас абалында жүргөн айдоочулардын транспорт каражаттарын башкаруу фактыларын аныктоо жана бөгөт коюу максатында зарыл. Ички иштер министрлиги жайкы туристтик мезгилде жолдордо адамдардын коопсуздугун камсыз кылуу боюнча чараларды күчөтүшү керек. Чыңгыз Айтматовтун күмбөзүндөгү түндүк чыры кайра ордуна орнотушту. Бул ишке Садыр Жапаров кийлигишкен. Бүгүн түндүктү сырдап жатканы айтылды. Өлгөнгө мал союлбайт. Той аштарга чакырылгандардын саны кыскарат. Ашкере ысырапкорчулукту токтотуш үчүн той аштын чыгымын азайтуу мыйзам долбоору биринчи окуудан өттү. Долбоор ээси депутат Улукбек Ормонов ага ылайык үй-бүлөлүк жакшылыктарга чакырылгандардын саны 100 кишиден ашпашы талап. Үлпөттөйгө 200 чейин адам катышса болот. Ал эми маркумду акыркы сапарга узатууда бодомал союлбайт. Кыркылык аш берүүгө деле ушундай тыюу. Бул эрежелерди сактабагандарга 17,5 000 сомдон 55 000 сомго чейинки айып салынат. Балдам меники, эмне кылсам өзүм билем. Бир жагынан оңдоп жатышат, бир жагында нааразычылык. Өкмөт үйүнүн алдында Курманкул Зулушевке каршы митинг өттү. Чолгандар Жапаровко кайрылып, акыйкат издеп келгендер. Моу соттордун үстүнө, кылмыш козголгон. Бүгүн булардын орду түрмөдө отуруш керек. Булар бизди геноцид кылды, ушул соттор геноцид кылып атат. Бизди кыргыз элин, Кыргызстан геноцид кылып атат. Рождаемость нету, а ДТП от нисходного происшествия мертвых много. Вот, Эльмар, Юльводат, Хрлводат. Про Злушева, Злуш, мне 5 человек Алган, 5 человек Алган. Моун Барта, прекрасный билет. Бюро Злуштун, Тапширган, Тапширмасын, прокуратура откарбайтат, откарбаган себеби, прокурор, өзү заинтересован, көрсөтүп Притом, мага, Чуйшка областный сот, прокуратуранын сотрудниктери айтты, Зулуш ушун бар тең, Зулуш токтотуп атат. Мен ошончо Зулушка кайрылып отурам, мен ошончо Зулуш талап кылат элем да, отставка кетиш үчүн. Ал арада Садыр Жапаровдун кызмат орду жайгашкан өкмөт үйүнүн сырты оңдоло баштады. Чатырын алмаштырып башташты. Куруучулар темирден болот дешти. Талкуу жараткан дагы бир кабар Япониядагы олимпиадага спортчулардан тышкары чиновниктер дарыгерлердин ордуна барышабы. Адылбек Касымалиев, Галина Байтеректер тизмеде жүргөнүн Кактус медиа жазды. Маданият министри менен бир катар депутаттар бар экени дагы айтылат. Японияда өткөн футбол боюнча дүйнө чемпионатына таңдап алуу турундагы тажрыйба ар кандай негативдүү жагдай жаралганда биздин спортчулар кызыкчылыгын коргоого муктаж болорун көрсөттү. Дал ушунун айынан улуттук курама команданын таламын талашуу жана координациялоо үчүн президенттик администрациянын жана тиешелүү структуралардын өкүлдөрүн жөнөтүү чечими кабыл алынды. Бир ЖМК жазгандай, дарыгер массажисттердин ордуна баратышкан жок, спортчулар менен бирге аларды колдоо үчүн баратат. Депутаттар делегациянын курамында жок. Чыгарылыш өзөгүн ушулар түздү, кайрадан көрүшкөнчө аман туруңуздар.